Ассалому алейкум, миллионерлерим! Бүгүн 13 март 2025 жылы, саат 10дон 15 мүнөт өтүп калды. Жалал Абад областынын Ноокен районунда банктарда валюта курсу боюнча маалыматтар беребиз, туугандар. Буюрса, рубль да кайра бирге көтөрүлүүдө. Сиздер лайк бассаңыздар, жакшы комментарий калтырсаңыздар, жакшы ниет кылсаңыздар, буюрса, баардыгы ордуна келет. Шүгүр кылайлы, шүгүр кылсак, кошуп берет, туугандар. Бизди кайсыл жерден көрүп жатканын дагы сөзсүз түрдө жазып коюшту унутпаңыздар. Нокен массада эң кымбат алып аткан банктан баштасак, Бакай банк долларды 87,30дан алса, еврону 94,90, рубльду 1ге 1 алып атат. Эске салсак, кечээ кээ бир банктарда рубль 0,99га чейин арзандап калган болсо, бүгүн, Аллага шүгүр, дагы көтөрүлүп калды. KIC банк болсо рубльду 0,997, могул жерде сатылышы 1,030, 99,7. Дос банк рубль 0,99,5, Оптима 99,5, Айыл банк рубль 0,997, Банк Компаньондагы рубль 0,997, Элик банк болсо рубль 0,99,7, туугандар. Түштөн кийин дагы видео кылайлы, комментарий жазып койгула. Банктардын алдында свет жок болуп кала турган болсо, көпкө тура албайбыз, но ошого движоктор башты тез эле крышасын кетирет.